Турмуштагы сизге эң кызыктуу учур? Эмне эле, карамелди майлап ошол жерде турсаң. Эң жаккан обед — обедке барган. Бирге тамак жеген, э? Ооба, эрте менен келгендегиси жагат. Коллектив менен, анан кийин аурасы жагат, ошон үчүн. Эми жумушта баары жок эле кызык, бирок эң эле кызыгы үстүмө шоколад куюлуп кеткен. Эң кызыктуу учурбу? Маржана менен иштеген эң кызыктуу учур. Сложныйраак торт түшкөндө, мындай оюңдагыдай чыкса, кайф аласың да. Эң жакын учур смена тапшырып кетип атканым да. Мэрге унду салганда ун бетиме чачырап кеткен. Эртең менен туруп, жакшы маанайда жумушка келүү, ошол кызык го биз үчүн. Жаккан момент ушул мээс кыркуу. Эң кызыктуу учур ушул жумуш болуп аткан учуру кызыктуу. Торт жасап аткан учур биз үчүн, оформление кылып аткан учур. Соода бөлүмүнөн келген заявканы убагында кынтыксыз чыгарган учур, айлык алган учур. Жумушчулар кеч калбай келгендер.